Чомоктун аты Тешикчилик. Илгери Индия өлкөсүндө хандын бир кызматкери күн сайын бакан менен кожоюндун үйүнө суу ташып келчү экен. Чакаларынын бирөө тешик болгондуктан ал эки жака суунун ордуна 1,5 жака эле суу алып келет. Күндөрдүн биринде бүтүн чака өзүнүн толтура суу ташып келгенине мактанса, түбү тешик чака дайыма өзүн ыңгайсыз сезе берчү. Бир күн ал суу ташыгычка "Сенден кечирим сурагым келет, өзүмдөн аябай уялам" дейт ал. "Неге?" деп анда таң калат кызматкер. "2 жылдан бери менин түбүмөн тамчылап аккан суудан сен зыян тарттың." Суу ташыгыч адам эч нерсе болбогондой жооп кайтарды. "Кожоюндун үйү менен булактын ортосундагы мен күндө баскан жолдун жээгиндеги жайкалган гүлдөрдү көрчү. Жолдун ошол жагына гүл уругун чачып 2 жылдан бери сенин түбүңөн тамчылаган суу менен сугардым. Ошол гүлдөр болсо кожоюндун столун кооздоду. Сенин тешик түбүң болбогондо анын үйүндө мындай кооздук жаралмак эмес. Баарыбыздын кемчилигибиз бар. Биз дагы бир караганда түбү тешикчилик сыяктуубуз. Кемчиликтен коркпоо керек. Тескерисинче, аны пайдага чечүү керек. Тек гана кемчиликти оңдоонун туура жолун тапсак болгону."